Саид ибн Мусайяб рахматуллахи алейхи айтат: «Инна ражула ла юсалли бил-лайли фаядж'ал Аллаху фи ваджхихи нуран юхиббуху алейхи кулла муслим. فيراه من لم يراه قط فيقول إني لأحب هذا الرجل». Саид ибн Мусайяб бул табеиндерден болгон. Өтө улуу, олуя, аалым зат болгон. Ушул киши минтип айтат. Эгер, албетте, дейт, бир киши түндөсү жалгыз калган кезде, аны эч ким көрбөйт. Адамдар уктап жатат. Эч ким көрбөй, эч ким көрбөгөн бир саатта жалгыз калып, түнкү намазды окуйт. Мына ошол кишинин жүзүнө Аллах Таала бир нур берет дейт. Ушундай нур берет. Ар бир мусулман адамдын жүрөгүнө ошол кишиге болгон сүйүүдү салып коет дейт. Түнкү намаз окуп койсоңуз, жалгыз туруп алып, себеби түндө намаз окуш кыйын. Элдин ортосунда шейх болуп окуй беребиз. Суфи болобуз, шейх болобуз, баардык такыба болобуз, окуй беребиз бар го. Эки рекет намазды керек болсо жарым саатта окуп кое беребиз элдин ортосунда. Аябай мындай кызыктуу өтө берет. Бирок жалгыз калган кезибизде, өзүбүз менен өзүбүз калып, Аллах Таала гана бизди көрүп тура турган, Аллах Таала гана бизди уга турган убакытта, андан башка эч ким көрбөгөн убакытта жалгыз калып алып ибадат кылыш өтө оор, урматтуу агайындар. Өтө кыйын. Кайсыл киши өзүнүн ысык төшөгүн таштап туруп эки рекет намаз окуйт? Түнкү саат 2де, 3тө. Саналуу адамдар бар, мындай адамдар. Саналуу. Манжа менен санасак болот да, мына 1, 2, 3, 4, 5 деп. Кыскасы, Саид ибн Мусайяб айтат, кайсыл киши мына ошондой түнкү ибадат кыла турган болсо, Аллах Таала анын жүзүнү нурдуу кылып, ар бир мусулмандын жүрөгүнө анын сүйүүнү салат дейт. Өмүрүндө көрбөгөн мусулман дагы ал кишини көрүп, мен мына ушул кишини сүйөм деп айтат экен да. Ушунчалык Кудай Таала адамдардын жүрөгүнө анын сүйүүнү салып коет дейт.